3 күн «Сүйүүнүн керемети» деген концерт бергенде, концерттердин баардыгы аншлаг болгон, но бирок ал өзгөчө аншлаг болгон да, ал переаншлаг болгон да. Аша чаап кеткен. Аша чаап кеткен да. Сыртта машиналардан бери чийилип, терезе, эшиктер сынып, «Сүйүүнүн керемети» ошондой деңгээлге барган. 3 күн Дворец спорта концерт бергенбиз, 3 күн тең быкылдаган, аша чаап кеткен көрөрмандар. Кайсынысын айтайын дегендейби? Кайсынысын айтайын? Сен өзүңө азылбай, сенин уже үй бүлөңө азыла баштаганда, мына ошол аша чапкан деп. Мисалы, мен ошол учурда сүйлөшүп жүргөн, азыркы келинчегим менен сүйлөшүп жүргөн учурда коркутуулар көп болгон да келинчегиме көрөрмандар тараптан: «Сизди мынтип кетебиз, чаап кетебиз же болбосо бетиңизге кислота чачып кетебиз, келбеңиз, жолобоңуз, жанында жүрбөңүз, кет Мирбектен» деген нерселер көп болгон. Кийин ал вообще коркуп калган, только менин жанымда болот же болбосо үйүнөн чыкпайт, сактык менен жүрүп калган да. Азыркыга чейин эскертет. Чынында эми баягы, ким билет, может, болуп кетсе, жаман болмок да, туура. Аша чаап кеткен көрөрмандар, эшиктин алдында турган көрөрмандар болгон. Кышында, чилдеде. Үйгө чейин келип? Эшиктин алдында турат, сыртка чыгарбайт. Чыксаң эле бүттү, база калат. Капюшондорду кийип алып, бекинип чыгып, бекинип кирчик үйгө.